Саламатсыздарбы туугандар, кечки түн менен кечки бизде саат азыр 9-га 10 мүнөт калды. Бүгүнкү темабыз ушу Садыр акебиз жөнүндө мафияга кул болгонун айтып берейин силерге. Эмнеге Садыр акеге ушинтип Жээнбеков тез эле бийликти карматып койду? Себебин айтайын, туугандар. Себеби ошол Кыргызстанды канын соруп ичип турган ушул мафия, мындай айтканда, группировка, кландар деп коет, мындай кыргызча айтайынчы. Бул кландар ушу бийликти алдырып ийбейли деп Садыр акеге отуруп чыкса дагы эптеп эле ушу Садыр аке одора коюшту Жээнбековду кетирипчи. Жээнбековго обещание берген экен, эксти берип статусту анан пенсиясына чыйып кетти. Садыр акеге берип койду мына карма бийликти депчи. Бир жагынан ал жагына шүгүр кылып Садыр аке бийликти алды дагы, бир жагынан Жээнбеков акебиз, Сооронбай акебиз кутулганына шүгүр деп деп чыгып кетип калды да оюнданчы. Ошон үчүн туугандар, эртеңки шайлоодо биз эртеңки шайлоодо тандаган адамыбыз коррупцияга малынбаган, историясы таза. Ошондой адамдар тандашыбыз керек да. Анан ошондой адамдар тандаганда бир кандидат бар, менин сезип турган кандидат, мен билип турган кандидатым бул Адахан Кимсанбаевич болот. Биз Адахан Кимсанбаевичти тандап алып президент кылып алсак, Кудай кааласа, ушул коррупцияны жое турган ушул бир гана Адахан Кимсанбаевич. Себеби Адахан Кимсанбаевич ушунча саясатта жүрөт, бир позицияда жүргөн, сөзүнөн кайтпаган инсан да. Анан мына ушу 6-чы президент болот экен, шайлана турган адам. Ушу 6-чы президентте кыргыз элим адашпайлы. Такка адашпайлы. 6-чы оны да адашпашыбыз керек да. Адашсак эле бүгүн Калдар аке айтып кетти, бүгүн эфирин карап отурдум. Бир жарым жыл, бир жарым эмес, канча деди? 1,5 миң жыл да ушундай темпте келсек, 1,5 жыл, 1500 жылда биз өнүгүп өткөнбүз. Эми элестесеңер, ондо канча 100 жылдан болгондо 100 кылым 100 жыл болсо, эми элестеткиле. Ошол үчүн тандоодо адашпайлы туугандар. Чот эч ким чыкпай атат го, эфирге. Кирбей атат го. Мен не то подключать этип алдымбы? Жок, нормально эле подключать. Же башканадан кирип алдымбы? Туугандар, мен азыр торговый центрге келдим эле, өзүмө кийим алайын деп, эртең жаңы жылга өзүм кубандырайын деп келсем, мен жаккан нерсем мага размери жок экен, ал нерсени. Азыр кирип, кичине дем алып отуруп, бир эфирге чыгып, силер менен мындай кеңешип дегендей, ушул бир эле нерсе мага кызыгат кылат, ошо Кыргызстандын келечеги. Азыр биз утулат, ушу бандиттерге утула турган болсок, азыркы бийликке келген бандиттерге, мен билбейм, анда Кыргызстан кайындай учурга туш келет, Кыргызстаныбыз. Ошон үчүн эртеңки 10 январь күнү 21-жылдын адашпай тандаган талапкерди шайлап активдүү катышабыз бардыгыбыз. Анан Кыргызстандагы Кыргызстан туугандарга айтып кетерим, мен Адахан Кимсанбаевичти шайлап бериңиздер. Мен суранам, себеби бир гана туңгуюктан чыган адам ошол Адахан Кимсанбаевич. Бул адам
мафияны жок кылат ушу адам. Кудай кааласа ушу кландарды жок кылып Кыргызстанды алдыңкы мамлекеттердин бири кылат. Кудай кааласачы. Ысып кеттим негедирчи, ысып кеттим. Ачынып алсам. Ошо туугандар. Кеч жакшы эс алып жатыңыздар. Кыргызстанда бир 11 болуп калды окшойт, Анан шайлоого да аз калды. Тууган уруктарга ошо агитацияны ошо Адахан Кимсанбаевич агитацияны көбүрөөк кылгыла. Кудай кааласа утуп чыгабыз. Мен ишенем Адахан Кимсанбаевич утуп чыкканын. Анан кийин берки Садыр акенин троллдору көп Орозайымга, мага, ар кароолорду кыла бербегиле. Силердин сөзүңөрдү эч ким укпайт, силер троллсуңар, ватниксиңер, акчага иштеген шүмшүксүңөр. Да эмне деп айтат? Бекзатка айрыкча айтып кетейин. Ошо силердин талапкериңер таза адам болгондо мынчалык реклама кылбайт элеңер. Бая мыкты агабыз айтып кетти. $1 миллион каяктан тапты депчи. Ошого жооп бере алабы экен? Бекзат, жооп бере аласың менимчен? Каяктан бул рекламага, агитацияга ошо $1 миллион тапты? Эмне бекиткен, урдап алган акчасы бар беле Садыр экен? Же бирөөлөр жардам берип атабы? Ошону айтчы Бекзат. Анан Садыр аке угатса керек, Садыр аке мен дагы айтып кетейин. Кандидатураңызды алып салыңыз. Кандидатураңызды алып салың дагы Адахан Кимсанбаевичке президенттикти бериң. Сиз өзүңүз премьер-министр боюнча кала бересиз. Анан соттолугуңуз боюнча барды күмөн жаратып атат. Сизди бир түндө актап койду дегенче. Бул туура эмес. Бир түндө актаганга болбойт. Анан ошо ким өкүм чыгарган судья кандай акыбалда чыгарды ал нерсени, ошондо комиссия түзүш керек. Комиссия түзүп туруп иликтеп чыгыш керек. Анан ошол мен ошол өкүмдү интернетке бирөө жарыялай берсем эч ким жарыялабай атат го. Мен көрөйүн дедим эле. Мен как юрист катарымда окуп, эмне өкүм чыгарган, кандай чыккан, эмне статуста бул Садыр аке, эмнеге БШК бул кишини талапкерлигине каттады. Бизде эмне канча юристтер чырылдап айтып атат, мыйзамсыз болуп атат деп баарыбыз. Ошол мыйзамсыз келген бийлик мыйзамсыз кетет да. Ошон үчүн бул президенттик шайлоодо мыйзамдуу президент келсе, ушул боюнча мындай революция, төңкөрүштөр токтойт деп ойлойм, туугандар. Ошон үчүн баардыгыңызга таркатыңыздар. Ошо мигранттарга да кайрылып кетерим. Туугандарыңызга айтыңыздар, акча салып атканда ошо Адахан Кимсанбаевич шайлайлы. Башка талапкерлерге да ийгилик. Көп талапкерлер катталган экен Кларежеге. Клареже да Сооронкулова. Кларежеге, Курсан Асановго, Бакытбек Калмаматовго, Имамидин Ташевго, Төлбай Бабыр акеге, башкаларына деле ошо бардыгына ийгилик, күчүңөрдү сынап көрүңүздөр. Пешенеге жазган президент болот, пешенеге жазылган тагдырга насиптесе, ошол адам президент болот. Бирок без фальсификация болсо, келечек болот Кыргызстанда, Кудай кааласачы. Анан азыркы биримдикте жүрүп экеним Кыргызстанда жүргөндөр Садыр акенин аралап туруп алышты, ороп туруп алышты. Садыр аке мындай айтканда уже эле договор түзүшүп, заключать этип, уже карыз болду. Садыр акенин колу кыска болуп калды, тили да кыска. Бул Садыр акенин Кыргызстандын өнүктүрүшүнө көзүм жетпейт, себеби креслого отурганда эле башында алдап баштады. Кумтөрдү улутташтырам деп чыккан эле, ошону кайта калбай калды, алтын деп чыгыптыр. Бул туура эмес. Райым миллионду Райым акабызды камайм деди, анысынан да кайтты сөзүнөн. Камабай, мен камабай эле акча төлөйт, 2 миллиард эле, 2 миллиардын да төлөй элек. Ошон үчүн туугандар адашпаганга аракет кылалы. Ошентип ар бир президенттин талапкеринин программаларын окуп чыккыла. Анан дагы ушу Абдил Сегизбаевга да ийгилик каалайм. Бул да жакшы талапкер.
бул киши көп нерсени билет. Ошон үчүн туугандар адашпай шайлайлы. Дагы эфирге чыгып турам.